Моторное масло G Energy, всем советую. Пользуюсь уже как год. Масло очень хорошее, всем советую. Ассалому алейкум, жигиттер, ассалому алейкум, көкбөрү күйөрмандары! Мынакей, тарыхтагы алчу оюндардын дагы бирөөсү башталганы турат. 2021-жыл Нооруз майрамына арналган көкбөрү боюнча ачык чемпионат. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, жогорку лига, кайрадан эле легендарлуу Ынтымак жана Достук командаларынын беттеши. Азыр оюн алдында осмотрдан өтүп аткан учуру. Ошол, достор, эки командага тең ийгилик каалап өтөбүз. Бул жакта Дастан Нооруз аватары менен, Тойчу Коргонбаев, Сармат, Эрлан Төлөбеков. Атың ким эле, Эрлан? Аттын аты Намыс деген аргымак менен. Бул Данияр Искендеров, Грозный, Илис уулу Кушчубай, Ахиллес, Жаңыбай уулу Райымберди ТТ деген аргымак менен. Бул коргоочу аргымак. Мырзабек уулу Авдасбек, бул дагы жаңы аргымактардын бири. Ассалому алейкум, Авдасбек, кайсыл ат эле? Сүлүк Кара деген аргымак. Мелисбек уулу Нуржан, бул Кара Куш деген аргымак. Ийгилик, жигиттер! Нурболот уулу Эламан, бул Береке деген аргымак. Эсен уулу Өмүрбек. Достук командасынын жигиттери: Ильяс Исаков Алай деген аргымак менен, Таласбек Дүйшалиев Брабус деген аргымак менен. Каркырабы? Майрамбек Рысбеков, бул Кара Шумкар. Эмирлан деген жигитибиз, бул Доллар деген аргымак. Иә, кулундубу? Ат өзгөрдүбү? Атын өзгөрткөн экен. Жолчу уулу Жоодар, бул Талисман деген аргымак. Русланов Султан Брабусту минген экен бүгүн. Алтынбек уулу Бекболсун Пегас деген аргымак менен. Нурбек Юсупов. Нурбек, аттын аты кандай эле? Куман деген, бул коргоочу ат. Бул жакта Марлис Койгелдиев, бул Ак Бөрү деген ат. Айдаркан уулу Эрсултан Шахмат, Айбек Темирбаев Көкбет, Кыяс Ниязов, бул кайсыл аргымак эле? Акжал деген. Акжал деген аргымак менен. Мынакей, достор, эки команда менен таанышып алдык. Кудай буюрса, оюн алдында турат жигиттер. Деми ичине батпай оюнду күтүп аткан учуру, күйөрмандар. Мынакей, жаңы эле капитандар келди. Силер тажрыйбалуу оюнчусуңар, чоң оюнчусуңар. Эл күтүп атат. Ызылдашып, анан чокушуп, силер үлгү болгула. Бөөдө кырсыгынан Кудайым сактасын. Ден соолук кандай, аман эсен келсеңер, ошондой үй жайыбызга күтөлү, күтүп атат. Кайталы. Биякта бири бириңерди кырып салыш же утуп салыш да максат эмес. Бир күн менен күн бүтпөйт, бир туугандар. Аманчылык болсо, дагы мындайдын оюнун далайын өткөзөсүңөр. Кудай ден соолук берсин, э? Жер асты менен кеткен ар кандай апат бале кырсыктан өзү сактасын, жаман көз, жаман сөздөн. Адамдардын жаман көз, жаман сөзүнөн, адамдын шайтанынан, наалатка калган шайтан алехананын түрлүү азгырыгынан, жиндердин эрке ургачысынан өзү сактасын Алла. Аллага тобокел кылып чыгалы баардыгыбыз. Алла субхана таала жаратты. Баардыгын Алла кылат. Алла кудуреттүү зат. Алладан башка эч ким кыла албайт. Омин, Кудайым кубул. Мен да бир сөзүм бар. Омин, омин. Омин, мынакей, баш калыс келди жаңы эле. Силерди Алла таалам колдосун, бөдөрүстан сактасын. Анан кийин судьяны сөгүп, жаман сөз сүйлөгөндөр удаление кетесиңер. Макулбу? Судьяга айтышпагыла, оюнду ойногула, улакты тарткыла. Голду сала бергиле, макулбу? Баракелде. Мынакей, жаңы эле баш калыс болуп кетти биз менен. Азыр мына капитандар казанды тандайт азыр. Макул. Биз бери айдайбыз. Ынтымак командасы Бадал тарапка айдайт. Достук командасы Старт тарапка болуп калды ошондо. Мынакей, достор, оюн башталды. Оюн башталды. Мынакей, Ынтымак жана Достук командалары беттештин алдында, Кудай буюрса. Мынакей, оюн башталып кетти. Мыкты жигиттер. Булар биздин бир туугандарыбыз. Ийгилик каалап коелу, ийгилик каалап коелу жигиттерге. Алдын сүйлөшүп алалы, айтып коеюн. Алла жараткан жар болсун силерге. Жер кырсыгынан сактасын. Аттарыңар мүдүрүлбөсүн, жигиттер. Ийгилик каалайбыз. Эки командага тең. Алтындай болгон биздин инилерибиз булар. Бардыгы. Эң негизгиси бул. Көк бөрүнүн көркүн ача турган, көк бөрүнүн тарыхында кала турган оюндарды күтүп калабыз ушул жигиттерден. Ийгилик анда. Омин, ат жал жеңил болсун. Мынакей, бул жакта күйөрмандардын деми ичине батпай оюнду күтүрүп турган учуру кетти. Жогорку лига, кереметтүү Ысык Көлдүн жээги, манасчылар байырлаган Ысык Көл. Ынтымак жана Достук командаларынын беттеши башталуу алдында турат, кудай буйруса. Мынакей, трибунаны дүйнөнү дүңгүрөткөн биздин баатырларыбыз чыгып келатат. Мына жигиттер, мынакей. Тынчыраак, тынчыраак. Не деген жигиттер булар, не деген жигиттер! Мына бул жакта Ынтымак командасы, бул жакта Достук командасынын жигиттери. Тынчыраак. Мынакей. Бар жерде достук бар. Баракелде. Достук бар жерде ынтымак бар. Эми көрүп атасыңар. Мынакей. Бул жакта Ынтымак командасы күйөрмандардын маңдайында турат азыр. Азыр ортого келет болуш керек. Азыр көрөбүз. Бир кыйла бурчу болсо, ыйман, ынсап, сабыр, айкөлдүктүн туу чокусунун байрагы мойнуңуздарда. Атанын уулу болуп, Алла жараткан Алланын сүйүктүү пендеси болгонго жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Омин. Толбогон жерди толтуруп, үзүлгөндү күрмөп. Омин. Байлаңыздар. Ынтымак, Достук командасы. Мынакей, бул жакта Ынтымак командасынын жигиттери келатат. Гүлсары чапкан чаң төрү, кабылан көк жал көк бөрү. Баракелде. Омин. Ак калпак башыбыздан түшпөй. Кетти Достук командасы. Тарыхка ээ бололу. Чабыңыздар. Хайя! Ийгилик, жигиттер. Кырсыгынан сактап, аманчылыкта ушундай жадырап келдиңиз. Старт берилди. Алгачкы секундалар башталды, оюн башталды. Лига. Жогорку лига, Ынтымак жана Достук командаларынын беттеши. Ынтымак командасы. Алгачкы секундалар кетти. Жогорку лига, жогорку лига, Достук, Ынтымак командасы. Алгачкы секундаларды жараткан берген алгачкы секундалар кетти. 20 секунда кетип атат. Мына жогорку лигада 6 командабыздын арасынан сурулуп келип, маараны көздөй умтулуп келген эки команда. Бул эки команда көк бөрүнүн тарыхында мынабу кийинки жылдарда жакшы көк бөрүнүн туу чокусунда дүйүр кызыткан оюндарды куруп келе жатат. Мына жерден көтөрүлдү, жер көтөрүлдү. О, акырын, акырын, этият болгула, этият болгула, этият болгула. Оюн деген оюн. Бул оюнда бүтөт. Намысты бийик кармай турган мына Кыргызстанды азыр улуттук ушул тайгаман көк бөрү оюнубуз боюнча ааламга үлгү көрсөтө турган эки команда оюн талаасында. Ынтымак, Достук, Достук, Ынтымак командасы. Так, эки команданын жетекчилигине ыраазычылык билдирели. Мынандай 7-номер. Русланов Султан, Русланов Султан. Чабуулга чыкты 7-номер Достук командасынын 7. Абайла, абайла, акырын, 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 этият болгула, этият болгула. Оюн талаасында көк бөрү федерациясы чотоп алмас, чотоп алмас. Этият болгула. Кайрадан жалгаштырабыз, 2-минутта бүтүп, 3-минутага баратат. Мына жерден көтөрдү Ынтымак командасы. Такымга башканда үлгүрөбү, үлгүрбөйбү, азыр көрөбүз. Мына ылдамдык оңой менен токтобойт. Аутка чыгып кетти. Так, команданын составы менен бир жарым салып өтөйүн. Мына учурдан пайдаланып азыр жекеме-жеке. Так, Ынтымак командасы, команданын капитаны Орозбаев Жолдошбек, чапкан аты Желтаман, Сагынбек уулу Дастан, аты Байрак, Ратбек уулу Норус, чапкан аты Аватар, Коргонбаев Тойчубек, чапкан аты Сармат, Төлөбек Мирлан, чапкан аты Намыс, Искендеров Данияр, чапкан аты Грозный, дегенче болбой жекеме-жеке 3 номер Айдаркан уулу Эрсултан шахмат менен ортого чыкты. Ынтымак командасынан ортого чыккан Норус Ратбек уулу. Мынау эки тулпардын кирешүүсү, карап койгула. Мына ушун үчүн келдиңиздер. Жол басып. Кана, кана, ай жаным, жаныбарым деген мына ушул. Мынау тулпарларды караңыздар, тулпарларды караңыздар. Катуу, катуу. Аласан менен ат ортодо. Ай, баракелде, баракелде, кол чабуулар болсун. Мына жазмалы менен жигитти толтуруп келген эки команданын ортого чыккан тулпарлары. Так, 6-номерде токтогон, 6-номер Данияр, чапкан аты Грозный. Үслук чапкан аты Ахиллес, 8-чи Жаңыбай уулу Эмберди, чапкан аты Тыты, Уулу Аудасбек чапкан, Мелисбек уулу Нуржан, чапкан аты Каракуш, Нур уулу Элеман чапкан, 12-чи Эсен уулу Өмүрбек, чапкан аты Сүлүк Кара. Ортого 2-номер Айбек Темирбаев уулу Кушчубай, Айбек Темирбаев көтөрүлдү, басты, Достугун ортодон чыкты дагы, Достук командасы чабуулга баратат. Чабуулга баратат, токтобойбу, токтобойбу, байкайлы, байкайлы, зымыраган мына ылдамдык менен. Айдаркан уулу Эрсултан, чапкан аты Шахмат, Койгелдиев Марлыс, чапкан аты Акбөрү, Юсупов Нурбек, чапкан аты Куман, Алтынбек уулу Бекболсун, чапкан аты Кара Шумкар, жекеме-жеке. Эрсултан менен Муратбек уулу Норус. Ой, баракелде. Мынау эки тулпардын көрүшү кол кыйлап бир келе турган көрүнүшкө күбө болуп отурабы. Баракелде. Эмне деген аргументтар ортого чыкты. Ынтымак командасы басты. Басты Норус. Норус майрамга мына белек тартуулап атат Норус Ратбек уулу. Ынтымак командасы. Так, бирден булмай. Азыр бул эмгек биринчи ашуу. Ортодон көтөрүп баскан биринчи ашуу. Эми ортодон чыккан соң тай казандын түбүнө барып салыш, бул экинчи ашуу. Кыргызстанда өзү 3 ашуу бар. Билесиңер. Өткөзүп алдым Нуржан. Мелисбек уулу Нуржан, Ынтымак командасы. Так, баратат, тизгинди тартып, улам-улам арышын кең таштап баратат Нуржан Мелисбек уулу, Ынтымак командасы. Жол ачылдыбы? Ачылабы, ачылбайбы? Бир сүйөп өттү, бир сүйөп өттү тайказанды. Нуржан 10-номер, 94-жылкы. Каракуш, мынау Каракуштун үстүнө олтуруп оюн талаасына чыгыш бир бакыт. Эми жолду ачабы, ачпайбы? Жолду бөгөп атат Достук командасы, тайказаны мыкты коргоп атат. Эми мындай ал Нуржан Мелисбек уулу кол көтөрүп кой. Баракелде, эсеп саны 1-0. 1-0. Көкбөрү федерациянын вице-президент Алиев Туиштин 10 000 сому жана Шернияз Болот Эсентаевичтин үй бүлөсүнүн атынан дагы 10 000 сом, ошондо 20 000 сом турат. Кайсы команда ийгиликке жетсе, ошого капчыгына толуктап беребиз. Биринчи тайм, жетинчи минута, 50-секундда. Келдиң, Нардас. Ынтымак командасына Жоомарт Талас авто тетиктеринин атынан 2000 сом, 2000 сом Ынтымак командасына Жоомарт Талас авто тетиктеринин атынан салынган упайына 2000 сом турат. Эсеп саны 1-0. Эми мынандай ылдамдык менен көтөрдү Ынтымак командасы, мынандай ылдамдык менен көтөрдү. Мынабу такымга барабы, барбайбы? 11-номер Еламан. Кандай кылабыз? Бир такымга баспастан, салбырата бир колу менен кармап алып баратат. Бул ылдамдык токтош кыйын болуп калды, кыйын болуп калды. Аутка чыгып, 8-минута, 50-секундда, эсеп саны 1-0, 1-0, жогорку лига, Ынтымак, Достук командасы. Так, Достук командасынын төртүнчү номеринде токтодум эле оюндун кызуусунда. Төртүнчү номери Койгелдиев Марлис, чапкан аты Акбөрү, Юсупов Нурбек, чапкан аты Куман, Алтынбек уулу Бекболсун, чапкан аты Кара Шумкар, Русланов Султан, чапкан аты Каркыра, Жолчу уулу Жоодар, чапкан аты Талисман, Жеңишбеков Эмирлан дегенче болбой, ортодо кайрадан жекеме жеке. Экөө тең үчүнчү номер Айдаркан уулу Эркултан, Муратбек уулу Нооруз. Нооруз майрамга карата Нооруз жакшы белектерди тартуулайын ортодон деп чыгып атат. Эр Султандын эрдигин бийик көтөрөм деп чыгып атат. Мына экөөнү карап тургула, шахмат менен аватар. Эми маңдай тескей бир туруп көрөлү деди мынау эки эрендер. Эми. Так. Бир эленкейди Нооруз. Басты Ратбек уулу Нооруз. Так, азыр кандай болот, азыр кандай болот? Азыр байкайбыз, азыр байкайбыз. Эмне кылабыз? Дем албай калдык, дем албай калдык. Баарыбыз демибизди ичибизге басып отуралы. Эми ортодон чыкты. Эми байкагыла, этият болгула, этият болгула, урматтуу көрүүчүлөр. Сонун жекеме-жеке болуп токтоп калган Жеңишбеков Эмирлан, чапкан аты Кулунду, Рысбеков Майрамбек, чапкан аты Пегас, Дүйшалиев Таласбек, чапкан аты Браус, Исаков Ильяс, чапкан аты Алай. Жекеме жеке. Эми Айтулуу Акилес чыкты ортого. Мынау канча көчмөндөрдү, дүйнөлүк көчмөндөр оюндарыбызда Кыргызстан курама командасында Кыргызстандын мыкты намысын колдон чыгарбай оюн көрсөтүп берген Акилес. Бир кол чаап коелу. Ошол тулпарга таазим этели. Көкбөрү кино тасмасында дагы сонун образдарды жараткан тулпарларыбыздын бири Акилес. 7-номер Илис уулу Кушчубай. Ал эми Достук командасынан ортого чыккан Айбек Темирбаев жиликтүү, кең далылуу болгондо да дүйнөдөгү ааламды сыйгызам деген Айбек Темирбаев ортого көк бети менен чыкты. Көк бет мыкты намысын кармап жүргөн, Достуктун намысын бийик көтөрүп жүргөн тулпарлардын бири. Мына экөө бирдей кармашты. Так, Майрам менен деди тартты. Жок, мен Майрамды атайын деп атып бир сизге. Мына мындай кезде кимдин билеги күчтүүрөөк, ким тажрыйбасы бийигирээк байкалат. Ортодон чыга элек, убакыт болсо чыкылдап атат, 12-минута, 25-секунда. Талас облусу Кара-Буура районунун Көк-Бөрү федерациянын жетекчиси Байыштын атынан 5000 сом салынган улагына Ынтымак командасына Кара-Бууранын жетекчилигинин атынан, Байыштын атынан 5000 сом. Так, байге капчыгыңыздар кеңейе берсин, кеңейе берсин. Эң кымбат спортторубуздун бири, кыргыз спортунун жүзү көк тайгызан оюнубуз. Мына кантип курандарды окуп атабыз. Кеткен мурас кылып, чып-чыргасын жоготпой, ата бабанын мурасын ыйык сактап, урпактарга берели деген гимн ыргактарды эске салсак болот. Так, 13-минутта 30-секундда эки команданын жогорку лиганын беттешүүсү Достук ынтымак командасын Көкөрүү федерациянын калысы Чотов Алмаз көзөмөлдөп атат. Мына ушу күнгө чейин биринчи лиг 21 команда катталган. Жогорку лигада бизде 6 команда бар, билесиңер. Бардыгын Көкбөрү баракчасынан бардыгын бизден мыкты биринчи билип турасыңар маалыматтарды. Мына жогорку лигадан келип, канча деген ашуудан өтүп келип, азыр финалдык беттешүү. Так. Жакшы эле, жакшы эле, жакшы эле алып чыкты эле. Бирок тилекке каршы аутка чыгды. Мынабу Тайказанды ушундай мурас кылып таштап кеткен атагына. Барыбыз түбөлүктүү, эч нерсе жок бул жалган дүйнөдө. Бирок из калтыр дүйнөгө атанын уулу катары мына мурасты эп сакташыбыз керек. Окулган курандарыбыз кабыл болсун. Мынабу айтылган республикалык улуттук көкбөрү оюнубуз боюнча турнирибиздин сапары байсалдуу болсун. Ушул күндү күткөнбүз, ар тараптан келдиңиздер. Жаз маалы майрамга туштаган мамлекетке терең ыраазычылык билдиребиз. Жекеме жеке, жекеме жеке. Ой, бара келди. Мынау көрүнүштү көргөн бир бакыт. Ынтымак Достук. Ынтымак командасы. Так, Ер Султан Достук командасы Ер Султан шахмат менен басты. Эми Ер Султан эми бул такымга тийген текени чыгарып коюш оңойго турабы. Достук командасы чабуулга чыкты. Достук командасы чабуулга чыкты. Жолун короп атат, тактикасы ушундай. Так. Так, мамындай, мамындай. Азыр кандай, кайсы жагына бурулат болду экен оюн байкайбыз. Жетектеген боюнча топтон чыгып кетти. Ой, мынабу, мынабу. Ынтымак командасы чабуулга чыкты, сүрмө топтун арасынан мыкты чыкты, мыкты чыкты. Төлөбеков Эрлан. Токтойбу, токтойбу. Бурулабы, бурулбайбы. Бүйүр кызыткан катуу, катуу курч оюндардын бири болуп атат. Эсеп саны 1-0, биринчи тайм, жогорку лига, жогорку лига. 17-минута, 25-секунда. Ынтымак командасы Эрлан Төлөбеков тагы деле кемелбей отурат. Дагы деле оң такымга басып алып, 5-номер Төлөбеков Эрлан чапкан атынын ысымы да мыкты Намыс. Жиреп баратат, ортодон жиреп баратат, өнөктөштөрү кол кабыш кылганча болбой. Нуржан Меңсек уулу пас өткөзүп алды Кара менен. Кара менен Нуржан Меңсек уулу Ынтымак командасынын сол такымында азыр силкиде качырата басты. Ат болсо чыкылдап атат. Убакытты бир маалыматтап коеюн: 18-минутта 22 секунд артта калды. Ойнотуп атат Нуржан. Нуржандын чапкан атынын өңү да кара. Өзү ак жумал, жарашып эле калат Нуржан. Ойноп берели келген кезекте кой берип койгон оңойго турбайт. Ой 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 ой, мыкты аракет иш алкагында, бирок Достук коргоп атат өзүнүн тайказанын. Мынабу 21 командага үлгү боло турган 21 командада акыркы минута. Кандай кылабыз, кандай амал кылабыз? Эсеп саны 1-0. Жогорку лига, жогорку лига. Дастан кынынан зорунан кылыч эчтекени чаба албайт. Так, Болот Эсентаевдин үй бүлөсүнөн 10 000 сом кетти. Ынтымак команда 1000 сом, Кара Бууранын жетекчиси Байыштын 5000 сому жана Нияз акеңердин 1000 сому кетти капчыгыңыздарга. Экинчи тайм. Табышмак? Эмне табышмак? Сага табышмак айтайынбы? Ой, бара келди, мыкты жигит экен, э? Тоодон топ түштү, тоголонуп, буту колу жок түштү. Бул эмне? Болуп кетти. Не кылабыз, атаганат? Кетти Ынтымак командасы. Алды тайказан алмашылган, тайказан алмашылган. Баратат мынабу мыкты, мыкты ылдамдык менен. Этият болгула, этият болгула. Эми, кой тургула. Эми, урматтуу кылымдарды карыткан кыргыз эли, кое тургула. Эч кандай. Барып эки команда менен чото болмас мына бар. Башка карыткан мынандай улуу каада салт менен карыткан. Жекеме жеке. Жекеме жеке. Чото болмас мына оюн талаасында эр жүрөк керек мына беттешени калыстык жүргүзүү. Жекеме жеке. Экинчи тайм. Экинчи тайм. Экинчи минута бүтүп, үчүнчү минутага баратат. Эсеп саны 2-0. Нооруз майрамына карата жер жарылып, чөп чыгып, карын айрылып, сүт чыгып. Мынабу кандай сонун жараткан Алла берген күндөрү мына ушундай сонун. Мына жүрөгүбүз токтоп калып, демибиз ичибизге батпай карап турабыз. Эки жогорку лиганын беттешүүсү Ынтымак Достук командасы. Так, эми Достук командасында кезек келме келип атат, келип атат. Кезек кезеги менен оошуп жакшы катуу кармашуу болуп атат. Кимге ким тике карайт, азыр көрөбүз. Бегалиев Салах Кулатович койгон, көк федерациянын вице президенти. 10 000 сом «Достук» командасынын капчыгында турат буюрса. Мына ушундай тең демөөрчүлөргө чоң ыраазычылык билдиребиз. Үй бүлөңүздөр менен, көздөгөн максатыңыздарда элиңиздер менен, журтуңуздар менен бар болуңуздар. 2-1, төртүнчү минута бүтүп, бешинчи минутага баратат. «Достук» командасы кезек менен алды басты, үлгүрүп атабы басканга. Экөө бирдей алжа мулжа кире тартуу менен барып, аутка чыгып кетти. Ошондуктан мына жакшынакай оюн болуп атат. Ырыс алды, ынтымак. Достчулуктун парызы алыстан келип, бата тилеп, аманчылык сурап кетиш. Тегече болбой ортодон көтөрдү «Ынтымак» командасы. Чыкты, ортодон чыкты. 2-1, 2-1, 6-минута, 30-секундда. Аутка чыгып кетти. Мынабу республика мелдешибизде улуттук көк тайказан оюнубуздун шартын түзүп берген этно маданиятты ат өнөр индустриянын борбору, мынабу касиеттүү көл жергесинде, Чолпон Ата шаарында жайгашкан Чолпон Ата ат майдандын кызматкерлерине чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң ыраазычылык. Мына 10 күндөн бери оюн талаасын сонун даярдап берип атат бизге. Бар болуңуздар. Жана ошондой эле мамлекетибизге чоң ыраазычылык билдирип, кыргыз спортунун улуттук түрлөрүнүн дирекциясына, дене тарбия жаштар иштери мамлекеттик агенттигине чоң ыраазычылык билдирүү менен ортодо жекеме жеке Айбек Темирбаев или Сулуу Кушчубай экөөнүн тең тулпарларынын мурунчасын байкап койгула. Силкинип отуруп өйдөнү көздөй чыкты теке. Мынабу. Охо, болбой эле Айбек, Айбек. Күндө кызыл эмди тай, кыргыздын аты уулу, жилиги толгондукту дагы бир тамашалап тактап атасың. Басты Кушчубай жибербей отурат, көгөрүп ортодон чыкпайбыз дейт, чыкпайбыз дейт. 8-минута, экинчи тайм. Так. Курука кире аласыңарбы, кире албайсыңарбы деп карап коюп атышат да. Ана кетти, ортодон чыкты Айбек Темирбаев, «Достук» командасы. Ай керемет, керемет, ай керемет, керемет кармашуу болуп атат. Мына сүрмө топтун арасынан болунча Тулкубайдын балбандыгы менен зорулуп чыкты, зорулуп чыкты. Экинчи таймда тайгадан алмашылган. Эреже боюнча ушундай чоң алмак көк федерациянын калысы. Азыр «Достук» командасы ойнотуп атат. 9-минута, 20-секундда эсеп саны 2-1. 2-1. Мынандай болду. Так, эми кандай кылабыз? Эми тактиканы көрсөтүш керек. Чыкты. Чыкты. Мынаны куйрукташ узата баштады. Бардык артынан кууп жөнөдү. Токтоду. Аттын тизгинин бурду. Улам улам аттын арышы менен баратат «Достук» командасы. Ай-яй-яй-яй, какой 7-номер Русланов Султан, Кайманаты Султанчик. Оңдоду, басты, басты. Русланов Султан Кайманаты Султанчик. Азыр кандай, кайсы жагына кандай бурулат? 10-минута бүтүп, 11-минутага баратат. Формасынын 7-номериндеги Султан. Эми өз өмүрүнүн, өз тагдырын колунда, өз тагдырын колунда. Баратат, жандап атат, жандап атат. Бешинчи жабышып атат, жабышып атат. Абайлагыла, абайлагыла, этият болгула. Так, чодо болмас, оюн талаасында бар, калыс бар. Силер мындай жеңил желпи нерсеге алдырбайлы. Көк көрмандары сабыр этели, сабыр этели. Мына, мына. Так, жаза мамыны фиксировать этип отурат протокол комиссиясы. Азыр оюн талаасында 3:4, 3:4. Мынандай болду, мынандай көрүнүш болду, достук жерде мыкты көтөрүп алды, мыкты көтөрүп алды. 11 минутта 52 секунда. Эсеп саны 2-1. Жол ачылабы? Жол ачылабы, ачылбайбы? Ынтымак командасы мыкты коргогон кайгыларды. Кандай кылабыз? Мынандай. Үлгүрбөй калды оюн деген оюн. Үлгүрбөй калды. Сонун мүмкүнчүлүктөрдү Жумай Атай. Албетте, алып бара эле салып деп атат, кайгылардан Ынтымак мыкты коргоп атат, мыкты коргоп атат. Ортодон, ортодон. Келди. Кайгыдандын түбүндө турат, кайгыдандын түбүндө турат. Жаза мамыны карап атат протокол комиссиясы, бир шашылмагыла, бир шашылмагыла. Кандай кылат? Жаза мамында 30 секундасы бар, 30 секундан бар. Мынаны, мынандай болду. 13. Секунда. Төртүнчү Майрамбек, Майрамбек. Силерди эреже боюнча баардыгы такма-так болгону жакшы. Кетти. Эми жакшы, жакшы. Биринен сала бири, биринен сала бири деп атат. Эми ай, кандай кылам, ай? Жакшы эмгек алыстап чыгып кетти, жакшы эмгек алыстап чыгып кетти. Жекеме жеке. 14 минута 40 секунда, эсеп саны 2-2. Мына жогорку лига деп ушуну айтыш керек. Эки тулпарды ушундай керемет көрүнүш менен ортого алып чыкты эки команданын көткөрүүчүсү. Норус менен Эрсултан. Абайлагыла, абайлагыла, абайлагыла. Так, кызылдабайбыз. Болор, болбос. Мындай майда чүйдөгө көп ууду болбой эле коелу. Азыр оюн талаасында калыс чечимин жасайт. Оюн талаасында калыс кандай чечим жасаса, мен ошону силерге жар салып айтам. Укук, мыйзам, эреже ушундай. Жекеме жеке. Эми кандай кылат болду экен Акилес менен? Акилес ортого ойнотуп чыкты. Бонус менен Эрсултан. Жетинчи номер Элис уулу Куштубай чыкты. Чыкты. Барабан Куштубай. Куштубай. Пас алды. Нуржан пас алды. Бирок тилекке каршы аутка чыгып кетти. Карабуранын жетекчиси Ислам акеңерден Кушчубай упай ашсаң 5000 сом. Манас районунан Ислам акеңер Норузга 5000 сом. Мына Норуз менен Кушчубайга 5000 сомдон турат упай ашсаңыздар. Так, жекеме-жеке, жекеме-жеке. Мына ортодо мыкты тирешүү болуп атат. Катуу беттешүүлөрдүн бири мына жекеме-жеке. Так, эми үчүнчү номер Норuz. Кандай чукул бурулду, кандай мыкты атты мынабы. Так, аутка чыкпастан кайрадан оюн талаасына келди. Оюн талаасына келди. Эми кандай кылат бул? Аутка качты. 18-минута 20 секундда эсеп саны 2-2. 2-2. Мынандай боло элек болчу көптөн бери жогорку лига Ынтымак менен Достуктун беттешүүсү. Достук командасы алды. Баратат Жалил Таласбек, Баратат Достук командасы басты. Таласбек Баратат бир айланды жан-жагына акмалап карап атат. Анан мынабы ачылабы, ачылбайбы? Акыркы минута. Таймдын аякташын акыркы минута, акыркы минутанын акыркы секундалары чыкылдап атат. Убакыт өзүнүкүн алып атат. 25 жыл оңой эмес. Көк-бөрү федерациянын Сайказан улуттук оюнубуздун мынабы 25 жыл жолду басып барып атат. Маңдай тер таманакы канча суулар агылды, мына ушул күнгө келип жетти. Улуттук Сайказан көк-бөрү оюнубуз мынандай сонун дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында дүйнөнү таң калтырган оюнубуз кут болсун. Нооруз майрамыңыздар менен ар бир үйдө жылуулук, малышыбыз өрдөп. 19-минута 45 секунда, 15 секунда калды таймдын аякташына. Нооруз менен Эрсултан. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп, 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 стоп. Время. Убакыт. Так, стартка таштап койгула. 10 мүнөт, 10 мүнөт тыныгуу. Эсеп саны 2-2. Üçüncü тайм. Эсеп саны 2-2. Ынтымак, Достук. Достукту туу туткандар, ынтымакты туу көтөргөндөр барсыңарбы? Болду. Эки көздүн карегинде эки команданын оюн талаасына сонун бата менен, сонун демилге менен коштоп туралы. Жерден көтөрүлдү, старттан көтөрүлдү, алгачкы секундалар чыкылдап атат. Азыр эми мынабу ал-акыбал кайсы жагына кандай суурулуп чыгат дегенче болбой. Дегенче болбой, акырын топ бир муштундай жумулуп алып баратат. 5-секундда. Саны 3-2. Мынау 3-2-ни мен 10 күндөн бери айтып келе жатам. Ушул оюн арасында демди токтото турган эсеп сандары 3-2. Достук командасы Алды Спарттан жетинчи номер, азыркы голдун автору азыр Русланов Султан. Султанчик баратат, оң такымга басып алып баратат Достук командасы, жетинчи номер Русланов Султан. Кармап атат, бирине жана кармап атат, бирине жана кармап атат. Жолун бөгөп атат Ынтымак командасы. Алып эле барып салып ийейин деп атат, бирок тилекке каршы биз ойлогондой эмес. Оюндун эрежеси ушундай. Тактиканы курчутуп чыгышты, стратегияны мыкты курду булар, эки команда тең. Азыр ошонун иш алкагында кандай болот, оюн кайсы жагына бурулат, азыр көрөбүз, күбө болобуз. Султанчик, Русланов Султан, жетинчи номер, Достук командасы. Жабышып атат, жабышып атат. Бирден бирден бууп атат, амал издеп атат, амал издеп атат. Үчүнчү чечүүчү тайм. Үчүнчү минута бүтүп, төртүнчү минутага баратат. Аттыңай, тилекке каршы түшүп калды жерде. Жерде оңой эмес, текенин салмагы стандарт 35тен ашкан жок, 32ден кем болгон жок. Көтөрүлдү, көтөрүлүп атат, биринен сала бири эңкейип атат. Ынтымак командасынын эңкейгенине күбө болуп отурам. Кандай болот азыр? Азыр кармап атат. Баары бирдей жанталашып кармап атат. Баары бирдей жанталашып кармап атат. Тайказандын түбүндө сүрмө топ кимди ким көрөт азыр? Так, көтөрдү такымды. Басып атат, жабышып атат, кармап атат. Не кылалы? Мынандай оюнду көргөн биз бактылуубуз. Арман жок, арман жок. Аутка чыгып кетти. Аутка чыгып кетти. Азыр оюн талаасында төртүнчү минута бүтүп, бешинчи минутага баратат, бешинчи минутага баратат. Жекеме жеке, жекеме жеке. Үчүнчү номер. Абайлагыла, абайлагыла. Шахмат менен Достук командасы шашпай басты. Эрсултан Айдархан уулу оңдоп атат, оңдогонго үлгүрүп атат, оңдоп басканга үлгүрүп атат. Болбой эле жабышып атат, чүкөл шыйрагынан кармады, аттын омуросунан тартып атат Ынтымак. Азыр ат тизгени кандай туура буруп чыгабы, чыга албайбы, азыр байкайбыз. 3-2. Үчүнчү тайм, үчүнчү тайм. Так, Норузга 5000 сом коюп кеткен Ислам акесинин 5000 сому турат. Кушчубайга 5000 сомду Ислам Атакеев мырза койгон 5000 сом Кушчубайга турат. Жигиттерге ийгилик гана каалайлы. Ийгилик гана каалайлы. Үчүнчү тайм, бешинчи минута. 20-секунданы чапчып калды. Экөө бирдей качырата кармап турат ортодо. Ортодо кандай кылабыз, кандай кылабыз? Демибизди ишибизге басып туралы. Оюн, оюн. Мына ортодон чыкты, ортодон чыкты. Эми абайлагыла. Мамындай, мамындай, мамындай. 5-минута, 40-секунда. Секунда. Эрсултан Айдархан уулу шахмат менен барып салып кетти. Не кылабыз? Оюн менен оюн. 14 минут убакыт бар, 14 минут. Стартка. Артка ташталды. Эми Самурул биринен сала бирин кейип атат, биринен сала бирин кейип атат. Аутка чыгарып кетти. Көп ыраазычылык билдиришибиз керек. Федерациянын атынан кыргыз спортунун улуттук түрлөрүнөн дирекцияга экинчи номер Айбек алды, ортодон алды, басты көңүлү менен Достук командасы. Эми кандай болот? Кайсы жагына оюн кандай бурулат? Абайлагыла, этият болгула. Этият болгула. Баратат барды дагы ауттан чыгып кетти. Оюн деген оюн, бир команда ийгиликке жетиш керек. Ошондой. Бул канча амал кылдык, канча ата кылдык. Ошонун баардыгы мамында кийин келип отурат. Бирок ошентсе дагы алдыда 7-минута 20-секунда. Айбек Темирбаев алды. Так. Кушчубай, Илисулу Кушчубай менен Темирбаев Айбек. Кандай кылам деп атат? Кандай амал кылып атат? Кандай амал? 2, 7-минута 45-секунда. Ташпай үзөңгүлөрдү ушундай тебиништи. Экөө бири-бирин көзгө тике карап койду. Мына бул көөдөндөн көтөрүлүп калган окшойт. Азыр бир бери караса мен айтам сиздерге. Так, эми оңдоду, оңунан басты. Оңдоду, оңунан басты. Айбек Темирбаев Достук командасынан, Илисулу Кушчубай Ынтымак командасынан. Так, эми басты, Достук командасы чабуулга чыкты. Майрамбек тайказандын түбүндө келип жетти. 10-номер Майрамбек Рысбеков. Кандай болот, кандай? Тайказандын түбүндө сүрүнмө топ. Эми кезек пасты алган экен. Тайказандын түбүндө сүрүнмө топтон 5-номер Юсупов Нурбек. Так, пас алды, эми пас алды. Экият болгула, экият болгула. Кармап калды, суруп кетти. Катуу оюн болуп оюн калаасында, катуу оюн болуп. Аутка чыгып кетти. 10 күндөн бери ушул оюнду күтүп, ушул оюнга көрөлү деп күбө болуп жаратканына шүгүр. Жекеме-жеке. Жекеме-жеке. Финалдык беттешүүнү көзөмөлдөп аткан Көкбөрү федерациянын калысы Чотов Алмаз. Ай, керемет, мынау тұлпарлардың терезесі кайра көздүн боёсун алган көрүнүшкө ээ болуп отурабыз. 3-номер Нооруз майрамына арата бир белек жасай аласыңбы, жасай албайсыңбы? Момунча толкуп келген элге Нооруз майрамына карата Нооруз белек кыла алабы, кыла албай алабы байкайбыз. Эр Султан жабышып атат, Абжал шахмат менен ортого чыкты. Эр Султан аватар менен ортодо, аватар менен шахмат. Мүмкүнчүлүк бербей атат басканга. Убакыт болсо өзүнүкүн алып чыкылдап атат. Эч кимибиздин чамабыз да келбейт, окуубуз да келбейт. Жараткан Алланын берген убакытын токтотконго ортодон чыкты. Ортодон чыкты. Эсеп саны 4-2. Так, азыр оюн талаасында азыр калыстын чечимин угайын мен. Токтотуп койгонбуз, токтотуп койгонбуз. 11-минут. Марат Сырдыбаев оюн талаасында мына башкы калысыбыз ушул республикалык турнирибизде башкы калыс оюн талаасында өзү маңдайынан көзөмөлдөп турат. Азыр чечимдерин чыгарсын. Эреже боюнча чечимдерин чыгарсын. Кайрадан оюнубузду улайбыз. Келели бир жакадан баш, бир жерден кол чыгаралы. Биз кыйкырганы менен эчтеке чечилбейт. Анткени кыйкырып өкүрүп эле чечип албайбыз, утуп албайбыз. Чотап алмас кетти, ышкырык менен кетти. Жекеме жеке. 4-4 оюн талаасында толугу менен жекеме жеке, жекеме жеке. 12-минута 15-секунда, 3-тайм. Ерсултан басты. Достук команданын 3-номери Айдархан уулу Ерсултан. Так, оюн талаасында 3-4 Достуктун бир оюнчусу жаза мамыда. Так, азыр эми оюн кандай бурулат? Мына чыкты ортодон. Ызы-чуу, алгы стартты тазалагыла, стартты тазалабасак болбойт, урматтуу көңгөрүү күйөрмандары, старт оюн талаасына кирбеңиздер. Ынтымак чабуулга чыкты, Ынтымак командасы баратак мынандай. 13-минута 20 секунд. Бара келди Мырзабек уулу Алдасбек кол көтөрүп кой. Бара келди. 4-төн оюн талаасына 8 көтөрүп кетти толугу менен. 14-минутаны чарчып баратат убакыт. 14-минута бүтүп 15-минутага баратат. Достук командасы чыкты чабуулга, пас ала алган жок, үлгүргөн жок, бирок ошончо да баратат. Абайлагыла, эки ат болгула, жаракат алып калбагыла, жабышып атат. Көгөрүп Достук басып атат. Жерге түштү. Жеке. Ортого эки төртүнчү жекеме жекеге кирди. Көкбет менен Акилести көрүп турам. Илис уулу Кушчубай, Айбек Темирбаев, Көкбет менен Ахиллес. Көкбет менен Ахиллес ортодо. Кушчубай эңкейди, Кушчубай эңкейди. Басты, басты. Илис уулу Кушчубай Ахиллес менен ортодон ойнотту кунак командасы. Эми кандай болот? 15-минутта 30-секундда пас алды, пас алды, пас алды, баратат, баратат, баратат. Мынау чийимден чыкпай аттын тизгинин буруп кетти. Эми кандай болот азыр көрөбүз. Чабуулга чыккан Канат командасы, баратат, баратат. Мынауы кайсы жагына барып кандай ал акыбал жаратат азыр көрөбүз. Маңдайыбыз көрөбүз, күбө болобуз. Так, эми алды, Мелисбек уулу Нуржан Каракуш менен алды. Нуржан мыкты фавориттерибиздин бири. Так, барды, Тайказанга жетти. Тайказанга жетти. Мынауы сүрүнбөй топ. 16-минута. 40-секунда. Команданын капитаны Жолдошбек Жоки Орунбаев Жоки. Стартты тазалагыла. Так. Демибиз. Ичибизге басып туралы. Стартта жерде, теке жерде. Эсеп саны 4-4. Мындай оюн көптөн бери боло элек болчу. Жогорку лига Достук ынтымак командасы 2,5 минута калды таймдын аякташына. 2,5 минута калды. Бирден сала бири көтөрүп атат, жер тутуп атат, жер тутуп атат эки команда. 2 минута калды таймдын аякташына. Эсеп саны 4-4. Биринен сала бирин атат, мүмкүнчүлүк бербей атат. Эмне кылабыз, эмне кылабыз деп атат, тактиканы курчтап атат. Стартка берилген убакыт өзүнүн ченеми менен жекеме-жеке ортодон баштайлы. Күйөрмандардын жәрдемдеси боюнча көздөрүбүз убакта көздөгөн максатына жетпей, жекеме-жеке акыркы минута. Акыркы минута. Эсеп саны 4-4, 4-4. Мына жекеме-жекеге өтөт. Шахмат менен Аватар. 6-3 номер алды. Акыркы минутанын акыркы секундалары чыкылдап атат. Ай, кандай кылабыз, кандай кылабыз? Жигиттер, көкбөрүчүлөр болгон дараметтерин жумшап атат. 20 секунда калды. 20 секунда калды. 15 секунда таймдын аякташына. 10 секунда, 10 секунда. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп, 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 стоп. 4-4 эсебинде аякталды. Так, кошумча 10 мүнөт, 10 мүнөт. Азыр ким салса, ошол утат. Кошумча 10 мүнөт, орусча силерге доступный сөз менен айтайын: до золотого гола. Так. Так, мындай жар салайын. Кулагыңыздарга алтын сырга. Бир кулак, оң кулак, сол кулак менен уккула. Талас аймагынын район жетекчилери мына менин жанымда турат, федерация башында турат. Нукуш деген таластык мырзанын атынан, эгерде азыр Ынтымак командасы сала турган болсо, федерациянын жетекчилери мына мойнуна алып отурат. 1000 доллар. 1000 доллар. Так, эми кеп анда эмес, кеп оюн талаасында болуп турат. Азыр оюн талаасында кошумча 10 мүнөт, 1-минута 25-секунда. Жекеме жеке. Күнгө ким иситтикке карайлат? Азыр көрөбүз, азыр баамдайбыз. Норус ортого чыгып атат. Айбек Темирбаев. Муратбек уулу Норус. Эңкейип, булакка жетип шыйрагынан көтөрүп атат. Ынтымак команданын 3-номерундагы көкбөрүчү Муратбек уулу Норус. Так. Үлгүрөбү, үлгүрбөйбү басканга? Айланып атат, амал издеп атат, амал издеп атат Норус. Норус Майрам ат үстүндө жүргөн кыргыздын мен деген эр азаматтары үчүн могу сонун майрамдын шааниси болуп турат да. Ушундай ат майданында тоо жамынып, ааламды кучакка кысып, сонун ат майданында, касиеттүү көл жергесинде, этно маданият, ат өндүрүү индустриянын борборунда сонун беттешүүгө күбө болуп отурабыз. Күндө келе бербейт. Азыр оюн талаасын мына кругтан чыкканын туура баамдап бергиле, дагы бирип албагыла. Эрежени бузуп алсаңар, азыр бир катачылыктан эле ашуунун ардагы көрүнө турган болуп турат. 3-минута бүтүп, 4-минутага баратат. Кошумча 10 мүнөт. Так, басты Норус, Ратбек уулу. Эми бул басып чыкканы менен дагы ашуу алдыда. Алдага түгүн, мына эмгектин баары талаага кетип калды, аутка чыгып кетти. 3-минута 40-секунда эсеп саны 4-4 боюнча турап каккан казыктай болуп, кайрадан жекеме жеке. Кайрадан жекеме жеке. Кайрадан киреше баштады. Бүлүмөн биле салат. Шахмат менен алатар. Мына алды, чыкты. Ер Султан. Ортодон алып чыкты, басты. Баратат, жалбылган баратат чыкты. Улам улам арыстан баратат ата-анасынын кайгыларын көздөй. Жолду ачабы, ачабы, өнөктөштөрү кандай жардам берет, азыр байкайбыз. Мынау сүрмө топтун арасына кирди. Эрсултан Айдархан уулу басып алып ойнотот, ортодон алып чыкты. Эмне деген эмгек, мынау чыгып кетти. Чыкты такымдан. Дегенче болбой кайра аутка чыгып кетип атпайбы? Эмне кылам эми? Салайын десем, мешать кылып атпайбы? Бул оюндун эрежеси ушундай, эрендердин эр оюну көкбөрү. 5-минутта бүтүп, 6-минутаны көздөй чапчып атат убакыт. Аватар менен Акжал шахмат. Сооруга бир отуруп туруп кайра тура калды. Мына эки тулпар бири-бирин мыкты билип калды. Нооруз менен Эрсултан экейип атат. Рахбек уулу Нооруз. Ай-яй-яй! Керемет, керемет, жараткан берген мына ушундай жараткан ата-бабабыз берип кеткен мыкты, мыкты мурас кылып таштап кеткен оюндарыбыз ушундай. Чапчып атат, чапчып атат. Оңдоду, оңдоду. Басканга үлгүрө үлгүрбөй. Мына өнөктөшү кайсы бирин айтайын, чыгып кетип атат. Кайра мынабу эреже боюнча ким ишин салып кетсе, ошол жеңиштин байрагын көтөрөт. Басты 7-номер Кушчубай Элисулу Кушчубай. Ана чыкты Элисулу Кушчубай. Эми кандай болот? Басты, оң такымга басты. Оң такымга басты. Барып жетеби тайказанды көздөй. Көздөгөн максатына жетеби, жетпей, оңдоп басып атат, оңдоп басып атат. 11-номер Нурболот уулу Илиман. Илиман басып алып ойнотуп атат, жабышып атат достук командасы. Дагы бир жолу чыкты. Мына топтун арасынан чыкты. Ойнотуп атат, ойнотуп атат, айландырып атат, амал издеп атат. Нуржан үлгүрө үлгүрбөй басканга Нуржан Менисбек уулу алдага түбүнө чүкөлү жиликтен кармап калган экен. Тартып атат, тартып атат. Так. Алда. Хайран эмгек. Ай, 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 ай. Азыр эми ортодогу 2-номер Айбек Темирбаев. Көкбет менен эми кезек Айбек Темирбаевка келди. Кошумча 10 мүнөттүн Айбек өзүнөн өзү алып чыгып кетти. Акыркы 10 мүнөттүн акыркы минутасы. Минутанын акыркы секундалары, 45 секунда калды. Кошумча убакыттын 45 секундасы. 30 секунда калды. Кошумча 10 мүнөттүн аякташына 25 секунда. 20 секунда калды. 15 секунда калды. Кошумча убакыттын аякы секундалары 10 секунда. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп, стоп, стоп. Болду. Кошумча убакыт берилди, эч кандай упай ачылган жок. Бир да бир команда кайрадан эле 4-4 эсеби менен кошумча убакытта чыкты ойноп. Эми буллитке кезекти берели.